Жылдын 29-январында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров «Инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү» деген жарлык, указга кол койгон эле. Мына ошол указды ишке ашыруу максатында Айбек Осмоновдун колдоосу менен, демилгеси менен биз «Адептүү, дени сак уул кыздардын тиреги Эгемен Кыргызстандын руханий билим берүүчүлүк долбоорду» силердин мектепке келип тартуулоонун алдында турабыз. Долбоордун аты айтып тургандай эле, эгерде силер адептүү болсоңор, билимдүү болсоңор, дени сак муун болуп чоңойсоңор, анда биздин эртеңки Кыргызстаныбыздын тиреги, таянычы болосуңар. Жок, эгер ден соолугуңар андай эмес, дени сак болбостон, тамеки, наркотик, дагы бир башкалаган жаман адаттарга түшчү болсоңор, адебиңер жок болсо, билимиңер жок болсо, анда таяныч эмес, силер биздин Кыргызстандын шору, көз жашы болосуңар. Эми жолду тандап.